Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум, урматтуу көрүүчүлөр. Шамалсай, Кең Сай, бул жер жанагы жаңы ачылган посттун жаны. Ушул атты тартып, маалыматын силерге жеткирип берейин. Сиздер жакшылап байкап туруңуздар. Улактын аты экен, ишеничтүү ат дейт, чабылып жүргөн, результаттарды кылып жүргөн ат экен. Бери буруң. Ушундай токтоң. Эгер маалыматты баштайлы. Сиздин аты жөнүңүз ким болот? Менин атым Маратбек. Маратбек ака, атыңыз менен тааныштырың биздин көрүүчүлөрдү. Кандай ат, кайсыл жактан келген, баарын айтып бериң. Атты базардан алганбыз. Өзгөндүк балдардан алганбыз. Алар ушу Нокенен алып кеткен экен. Быштысына алганбыз деген. Ата тегин эме кылсак, ушу Санчо деген уруктан болот деген. Алар 2 жыл минишиптир. Эки асыйна мага саткан. 2 жылдан бери менде ат. Азыр төрт асыйбы? Азыр төрт асый ат. Канча жылдан бери курукта ат? 2 жылдан бери. 2 жылдан бери курукта. Сизге келгенден бери курукта. Курукта. Улакка чаап атасызбы? Кудай кааласа, улакка чабып, жакшы ат. Улагы жакшы ат. Улагына жооп беребиз. Кудай кааласа, жакшы. Кирет ат. Камчысыз эле кирет, тизгин менен эле кирет. Көргөн балдар бар. Мына. Атты демек билет, а? Кайсыл жерлерге чейин апарып чаптырдыңыз атты? Буяга Кара Булакка чейин барган. Буягы Таш Көмүр. Анын туурусун айтыш керек, андай эле палбан көрбөгөн ат. Өзүм чабып, торпогуна деле, такасына деле алыс алыс жетишинче чапканбыз. Ошо бир эки эле палбан минген, ошо 60 палбан минген ошо Кара Булакта. Кимдин улагына минген, ошо эсте жок. Ошо алып барган экен, ошо бир эки эле минген. Сорун таштадыбы ат? Ат эми, ачыгын эле айтыш керек, эми акчалай эле сорунга таштап жүргөнбүз. 1000 сом, 2000 сом, ушундай эле өзүбүз эле, андай күчтүү палбандар мине элек атты. Мына, туугандар. Аттын ден соолугу жөнүндө кеп Кудай кылайлы. кааласа, аттын ден соолугу жакшы. Ушу турушунда 2 жылдан бери 3 килограмм жем жеп келет. Жайы кышын. Жайы кышы, бир кыл жем жейт. Буту колу тазабы? Баардыгына жооп, кудай кааласа. Андай аттын бир жеринен айып жок. Жаман адаты жок, а? Жаман Теппейт, адаты тиштебейт. Жок. Андай тээп, тиштеп, мындай ат батты көрсөң кишинебейт. Атка андай эмеси жок. Жаш бала минеби, чоң адам минеби, бир кыл эле. Такага өтө жоош. Демек, Силтпейт бутун, жакшы турат такага деле. жоош ат экен. Мына. Кабагы, туугандар, көзү, тумшугу, мойну, көкүрөгү, буттары, тебеленген жерлер көрүнүп турат. Арт жагында дагы бар экен мына тебеленген. Үстү таза бул жактары. Демек, төрт асый. Бою таза канча чыгат? Боюшу 1.55, 1.56да. Мына 1.55, 1.56. Анан үйүрү тууралуу кандай дейсиз? Үйүрүнү ачыгы, ал алган ээси эми айтты: «Мен койбодум ат». Алып атканда эле мен үйүргө койбогом деп, мен деле койбодум 2 жылдан бери эч үйүргө койбодум. Үйүрдө жүрбөдү, а? Үйүрүн аны гарантия бере албайбыз, үйүрүнө жүрөт деп айта албайбыз. Мынакей. Оңго, солго, ордунан поворотторун көрсөтүп коюңчу, айландырып, тегеренип. Болду, мындай бастырың. Аябай ысык болуп атат, ат тердеп кетти уже. Ат алам дегендер келип көрөсүңөр. Бул жер Шамалсайга карайбы? Шамалды Сай, Кең Сай. Кең Сай. Күнгөндү Достук айыл өкмөтү. Кең Сай таможнянын тушунда. Баасы канчага коюлат? 500 деп атабыз, ками бар. 500. Кеми болот. Телефон номерди айтып өтүң. 507 40 00 86. WhatsApp'тагы бар, прямойдагы бар. Ушул номерге чалышып, туугандар, келишесиңер. Улак болсо, чаап көрүп алса болобу? Боло берет. Боло берет дейт. Ана. Биз коштошобуз, туугандар. Аттын турушу ушу. Буюрса, экрандагы номерлерге чалып, кеңири сооданы кыла бересиңер. Ассаламу алейкум рахматуллаху ва баракатух.